Sport oyunlarının komandalык түрлөрүнүн арасында тездикти, ыкчамдыкты, шамдагайлыкты, эң башкысы атаандашынын тегерек алкагына орнотулган торчого топту түз ыргытууда тактыгы менен айырмаланган баскетбол оюну акыркы жылдары Жалал Абад областында бир топ алдыга жылгандыгы байкалат. Айрыкча бул багытта Сузак районунда байма-бай мелдештер өтүүдө. Андай мелдештердин бири жакында Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн балдар менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери тарабынан уюштурулду. Баскетболдук таймаштар негизинен жогорку класстар арасында жүрдү. Бул азыр ойноп жаткан оюнчулар Сузак районунун аймагында биринчиликти алган, областтан, республикадан биринчиликти алган оюнчулар ойноп жатышат. Жашөспүрүмдөрдү, балдарды кылмыштуулуктан алаксытуу, укук бузууларга жол бермөө максатында өткөрүп жатабыз. Спорт аркылуу кылмыштуулуктун, үй бүлөлүк зомбулуктун, ар кандай терс көрүнүштөрдүн алдын алуу максатында өткөн баскетболдук турнирде балдар жана кыздар арасында баш байгелердин дээрлик бардыгын райондогу Мадымарат атындагы номер 1 орто мектептин окуучулары жеңип алышты. Мынашы кылмыштуулукту алдын алуу, жаштарды мынау каникул учурунда бош калбоосу, спорт менен занимация кылыш, керектүү иштерди кылыш боюнча мана булар демилге түзүп, бүгүн мана бир чоң иш-чара, баскетбол деген иш-чараны өткөрүшүп атат. Зорлук, зомбулук болбосу, тынчтыкта, саламатчылыкта спорт менен мамлекетибизди мынашындай деңгээлдерге көтөрүү максат. Хаммамыздын максатыбыз жакшы. Белгилеп кетчү жагдай өспүрүмдөр арасында ар кандай кылмыштуулуктун алдын алуу максатында мындай иш-чаралар мындан ары да улантылат дешет уюштуруучулар. Маматкадыр Маматалиев, Бектур Иманалиев, Сузак району.